Саламатсыздарбы! Атым Алина, жашым 27де. Жездем менен эжем турмуш курганына 15 жыл болду. Тиричилик абдан жакшы. Алардын Асанбайда сонун квартирасы бар. Менин ак үйдүн маңдайында ата энем менен чогуу турам. Эжем биздикине бат баттан каттайт. Эки баласы менен жалгыз калганда мени дайыма чакырып алат. Ошентип эжеме жардам берип жүрүп, жездемдин эжеме кылган мамилесин көрүп, мен ага ашык болдум. Чынын айтсам, эжемдин үйүндө жездем үчүн барам. Жакында эжем менен жездем мага туулган күнүмө унаа белек кылышты. Жигит сөрөйүм бар, аны эжемдин күйөөсү менен салыштыра берип, ага кыжырым келип кетет. Эмне кылсам болот? Кыялданам, жездем эжемди таштап мени алса деп. Билем, менин тилегим жеткен наадандык жана адамгерчиликсиздик, бирок мен бул сезимдин астында алсызмын. Эгерде жездем менин ага болгон сезимиме сүйүү менен жооп берсе, менден өткөн бактылуу аял заты болбостур. Булак Назар, News KG.